бир грамм алтын уурдалбайт садыр жапаров акыркы талкуу жараткан маселелер боюнча комментарий берди аскат осмонов аттуу жаран социалдык тармакта кыргыз алтынын чет өлкөгө жашыруун чыгарып кетүүдө деген видео таратты ал ачык эле сиздин байкеңиз сабыр жапаровду бул ишке тиешеси бар деп чыкты ушул маселе боюнча сиздин комментарий ал видеону көрүп менин күлкүм келди алтын уурдап башка өлкөлөргө чыгарып жаткан кишилер ошондой видео жасап анан социалдык тармакка өздөрү таратат беле бүгүнкү күндө биздин өлкөдө мамлекетке тийиштүү алтын кендерден тоннасын бұл жака коелу 1 грамм алтынды эч ким уурдай албайт өкмөткө тийешелүү бардык алтын кендерге кара афинаждық афинаждык заводко видео камераларды онлайн режимге санарипке киргизип койгонбуз күнү түнү дебей видео тасмага тартылып компьютерге жазылып турат аны миңдеген адистер түз эфирде карап ал видеолар сакталат Бір жарым 1 грамм алтын уурдайт деген эч кимдин түшіне де кирбейт муну бары жакшы билишет Егер қоқсылы эле кимдир жолын тап таап мекебелерден мекемелерден бир килограмм алтын ұрдап қармалса, мейлі ким болбосын, жүз эсе кылып мамлекетке кайтарабыз мындай қайтару иштери бир эле алтын кен тармагында эмес башка тармақтарда да болып жатқан өзіңіздер жақшы билесиздер ал эми менин бир туугандарым үй бүлөм чет өлкөлөргө бир нерсе тескерисинче чет өлкөлөрдөн бул жака ташып атышат мен канча убакыт президент болуп отурам билбеймин аны бир кудай өзү билет мөөнөтүм бүтүп кызматтан кетип атканда өзүм эле эмес бир туугандарым бала чакамдын кимиси өлкөбүзгө канча каражатты кайдан инвестиция кылып алып келгени кайсыл мекемелерди курушканы кайсыл тармакка канча каражат салганы кыргыз элине мамлекетибизге кандай пайда алып келишкени жөнүндө ар бирине отчет бердирем ошондо көп чындыкты билесиздер азырынча айтпай турайын кыскасын айтсам биз бүгүнкү бийликте отурган командабыз жана бир туугандарыбыз менен өлкөдөн чыгарып кетүү эмес өлкөбүзгө ташып келүү менен алекпиз мисалы мага чейин жана мен бийликке келгенден баштап алтындан кандай пайда алганыбызды статистикалык маалыматтар сандар менен айта кетейин ушундан эле мурда кандай уурулуктар болгонун өзүңүздөр жыйынтык чыгарсаңыздар болот азыр мурдагыдай уурулук токтогон Кыргыз алтындан 2020 жылға чейін таза кіреші олғаны 340 миллион сомғана олған. 2021 жылы дароли 2 миллиард 700 миллион сомға көтерілген. 2022 жылы жыл 5 миллиард 600 миллион сом болды. 2023 жылы 12 миллиард 600 миллион сомға жетті. Мұндай сандар бірілі қырғыз алтын менен құмтөрдеміз, бағы менен салық системасында да ғушындай көтерілді. Демек қайсыл уақыттарға шейін қайсыл тармақтарда келген өзіңіздер бағымда олыңыздар. ал эми кумтөрдүн алтыны боюнча кеп кылсак таптакыр эле башка сөз эгемендик алган жылдарыбыздан бери эки миң жыйырманчы жылга чейин улуттук запасыбыз болгону он алты тоннага жеткен бүгүнкү күндө биздин улуттук запасыбыз элүү эки тоннаны түзөт бул биздин акыркы үч эле жылда жетишкен ийгилигибиз жылдын аягына чейин бул сан дагы жогорулайт ошондуктан ар кандай жасалма видеолорго ишеништин кереги жок убакыт баарын өз ордуна коет азыр жасалма интеллект менен ар бир адамдын үнүн окшоштуруп видео жасап кое берсе болот мен бұлтыр бірінші жолы менің үнүм реклама жасап қойған видео материалды көріп таң қалғам. пресс катчыма телефон чалып мен қашан қайсыл жерден ұшынтып сүйлөдүм эле деп сұрасам. Бұл компьютер арқылы жасалма интеллект менен жасалған видео экен деп кейін бергенден азыр технология ай сайын емес, саат сайын өнүгүп жатқан мезгіл, ошондуктан ар бир маалыматты ар бир адам өзі талдап андан кийин керек керекпи жоқ жокпу бі, өзі білші керек сиздин бир тууган агаңыз садыр жапаров кайсы бир өлкөдө алтындын куймасын кармап түшкөн сүрөтү бар эле го ошол сүрөттү коюп биздин алтынды чет өлкөгө сатып жатат деген кепти айтып жатышпайбы бул боюнча кандай жооп бересиз ал сүрөт боюнча мен буга чейин эле жооп бергем бирок дагы бир жолу элге маалымат үчүн жооп берип коеюн эки миң жыйырма биринчи жылы биз кумтөрдү мамлекетке алгандан кийин дароо эле чет өлкөлүк Тағырағы эл аралык алтын сатқан LBMI уюму біздің алтынды экспортқа шығаруға тыюу салған. ошол мезгилде бізге дүйнөнүн булуң бурчунан ар кайсы өлкөлөрдөн Сілерден силерден алтын сатып алабыз бізге арзан бағада бергиле деп сунуштарын бере башташкан мага да өкмөткө да көптөгөн сатып алуучулар келип турушкан иши кылса сатып алуучулар жайнап кетішкен. ошондо бир туған ағым сабыр жапаровду түркиялык алтын менен иштеген бизнесмендер чакырып өздөрүнүн алтын заводын көргөзүшкөн экен алар деле силердин алтынды биз сатып алалы арзаныраак бергиле дешкен ошол жерде түшкөн сүрөтү экен эгер ичинде кенедей бир арам ою болгондо ал жерде алтын кармап сүрөткө түшмөк эмес та. бирок ошентсе да ал окуя боюнча агама сиз мамлекеттин ишине кийлигишпеңиз мамлекет өзү чечет деп абдан катуу айткам албетте ошол кезде мен жаңы бийликке келип иштерибиз жакшы жылбай жатса агамдын деле мамлекеттин иши алдыга жылып кетсе экен деген жакшы ою болгон бирок биз ошол мезгилде 1 жыл бою 1 килограмм алтын саткан эмеспиз алтындын баарын улуттук банкта сактап турганбыз кийин центера менен тил табышып кумтөрдү алып жакшынакай эки жолго түшкөндөн кийин мурдагыдай эле улуттук банк аркылуу дүйнөлүк баада сата баштаганбыз азыркыга чейин алтындарыбыз дүйнөлүк биржада сатылып жатат жакында комуз формасындагы пирсти куруу курбоо боюнча соц тармакта сурамжылоо жүргүздүңүз бул кадамыңызды кубаттагандар көп болду Бірок президент сайлыуды 80% пайыз добуш алган эл аға чечим қаулалу берген әми сурамжылоо ғылба елі, өзі чечім кабыл өрбей өй дегендер да болду чын елі, элге алып шықпай эле кура берсеңер болбойт беле ооба елдің 80 пайызы мага 6 жылға өз тағдырын мамлекеттің келечек тағдырын чечүү ұқуғын берген Егер сайы маселе мен елден сурабай өзімдің өзүмдүн чығара чыгара Бірок бұл мәселе ұлыт менен кошо жаралган улуттун аспабы қомыз жөнүндө болып жаткандан кейін, сурамжылоо кылып коеюн дедим анткени мага басма сөз телефон чалып ар арғандай ар кандай пикир жазып жатышат каргагандар да бар дегенде бул мага катуу тийип сурамжылоо жарыяладым сурамжылоодо элдин көпчүлүк бөлүгү тагыраагы 96% алты макул деп добуш беришти ошондуктан бул долбоор өзгөрүсүз ал жерде комуздун өзү эмес да болгону сөлөкөтү тескерисинче өлкөбүзгө келген ар бир туристке комузубузду боз үйүбүздү даңазалап таанытуу аракети болуп жатат мунун эмнеси жаман рух ордого келген туристтерге комплексти көргөзүп чыккандан кийин боз үйгө алып барып кыргыздын тамагын берсек жакшы да боз үйдүн ичиндеги ресторанды тейлеген улан кыздарыбыз дагы улуттук кийимчен болушат кыскасы улуттук колоритибизди сактап чет элдиктерге жайылтсак эмнеси жаман желекти өзгөртүп атканда да элден сурамжылоо кылып қойсы болмок дегендер болууда желек қомыз комуз эмес желек тез тез алмашып турган символ биздин кыргыз деген атыбыз 5000 жылдан бери жашап келет комузубуз дагы ошол мезгилден бери келеатат желегибиз болсо далай жолу өзгөргөн дагы да мезгил талабына жараша өзгөрө берет мисалы өнүккөн өлкөлөрдү алалычы америка өз желегин 26 алты жолу өзгөрткөн испания венесуэла 8 жолу францияда желек саясий режимге карап алмашып турганы маалым Ең негізгісі мен элибиздин тагдырына мамлекетибиздин келечегине балта чапкан шешімдерді кабыл албасам болды. андай шешімдерді кабыл алуудан алысмын ар бир чечимим жети эмес жетимиш өлчөнүп демек менің ар бир саясий чечимимдин артында келечекте ел үшін, мамлекет үшін бир жакшылык же пайдасы бар бір нерсе жатат деп білсеңіздер болады. ар бир чечимиме тарых өз баасын берет азыркы мезгілдегі шешімдеріме келешекте қырғыз эли келечек муундарыбыз эң жакшы деген баа бербесе дагы жакшы деген баа берет деген терең ишеним